Hazreti Ayşe enekemiz aytat, Peygamberimiz aleyhisselam özü oroza karmagan avalında Ayşe enemizni öğütele deydi. Öpçekten Ayşe enemizdi, oroza karmap turan uçurunda. Jana Ayşe enemizdin tilin sorotele degendagi rivayatını aytып atат. Öpkön üçün töbet eken. Biroq bu hadisni daif deb aytishadi. İmam Abu Davud rivayet qilgan bilan bu hadis daif deb aytishadi. Ben şunu kebir adamlarga aytсаң, özleri atqarat, biroq aytqanды uyat көрө беришет да. Бардыгы даратканага кирсин жагылат, biroq бардыгы şu бүтүндөй көрө берет өздөрүн. Osurup koydu da aytсаң uyat көрөт, biroq özü osursan uyat көрүшпөйт да. Bu жашоонун чындыгы. Жашоонун чындыгы. Peygamber Ayşe enemiz öğütülü, elemez dilinden soru öğütülü. Abu Davud rivayet kıladı. Kebirler bu hadis daif deydi. Daif bolğonu menen bu hadisке amal kılınat deydi. Keni Ayşe enemiz orozo emes bolsa gerek deydi. Şol vaqtda balkim. Qaysi bir sebeplerden olan Ayşe enemiz orozo bolbosa gerek. Ekinçiden öýüşüp atkanda başka bir ömen eger anın tilin ошентип жанагыдагы берип аткан bolsa, anın başka birön tilindegi şileke jutuat orozo buzulat tuğanlar. Eger dan jön ele yüzünden jamangdayını öpkön bolsa, anda orozo buzulbayt. Orozo buzulbayt. Antkeni al özünün şileke özünde ele bolat. Biroq emne üçün tilin koşup aytып atkany, antkeni tilin öpkön учурда ошол alıp turup ne öpüşkөндөн an tilindegini sırtка tөгүш керек болот şilekеги. Başka birön şileke anın özünün tili menen gelip kalsa andan orozo buzulat. Albatta bu hadis daif, hadisle göre emes hadis. Biroq ушундай болуп калса эмне болот деген сөз. Эгер ушинтип өбүшсө башка бирөө шилеке өзүнө кирип келсе орозосу бузулат. Эгерде кокус өбүшүп алган болсо шилекенин баарын ичке түкүрүп жиберсең да бузулбай калат орозосу. Бирок өбүшсө болбойт деген орозо учурунда. Пайгамбар өбүшкөн, бирок Айше энебиз силер кимиңер пайгамбарыбыздайсыңар деп инкар кылган адамдарга. Башка bir hadiste келет, азыркы кийин hadiste бул маселе дагы ачыкка чыгат. Жашыраак адам өбүшпөсүн, ана картаңарга өбүшкалар өбүшсө макул деп айтат. Тартпагыла деп айтабыз. Камерага тарткан тартпай болсоң жакшы болот. Анткени биз силерге тартып беребиз, атайын сонун сапаттагыны, иншалла. Анан анткени бизде тартылган камера ошо бүтүн сакталат да. Бигин башка бирөө кыркып алганга болбойт. Анткени кээде ушундай сөзүбүздү кыркып башка кылып, башка жака таратып, ошондон туура эмеске чыгарган учурлар көбөйүп кетти. Ошондуктан бизде негизги оригинал сабактар бар, түз сакталат. Эгерде кыркып алса бизде мына бүтүнү мындай деп айтканга жакшы болот. Теңирчилер, башкалар, динге каршы душмандар, ар кандай эмполордун бардыгы ар кандай жалгандарды айтып чыгарып аткан учурда ошол өтө зарыл маселе.